Кечинде бала чакасы менен коляска менен ушул жерге чыгат. Ушундай кылып укмуш фонтан кылып беребиз. Burası 25 metre yol hazır. Bir fontan 50 metre yol. Ötө biri 100 metre. 100 метр болот. Анан бул жерде көп иш-чараларыбыз өтүп атат. Өткөндө мына китеп окурмандарын өткөрдүк. Тынбай выставкалар болуп атат. Бул жерде музейибиз бар. Алынбай жаткан эстелиги турат. Университет, чоң университет жаныбызда. Анан келгенден бар эле ушул жерге келгенде, мисалы, келгенде ушундай бир жакшынакай фонтандар тосуп алыш керек. Булар жанагы анан Алынбай татка айылына келет бул жерден. Ушул жерден Сулайман тоого чыгып кетет. Туристтер келе турган, шаарга келген коноктор, шаардыктар өздөрү дагы кечке мал монча уйгурлуп атат мына. Ушу үйлөрдүн бардыгы каякка барат эс алганы. Ушу музыкасы менен бийлей турган фонтандар түстүү азыр эми заман технология өнүгүп атат. Ушул фонтандарды жакшыраак алып жаңылап берели. Бул мен студент кездеги бар фонтандар. Ошолорду кече келип карасам, ушу жарымы чыгып, жарымы чыкпай мындай эме иштебей калыптыр да. Бирок ушул фонтанды куруп атканда силерге мындай бир талап да. Мондай жакшынакай дарактарды кыйбагыла. Дарактарды сактагыла. Дарактарга мамилени таптакыр биз мындай жакшы жагын өзгөртүшүбүз керек. Могу жол толуп калышы мүмкүн эле дарактарды кыйып коюшат да, биз андай кылбашыбыз керек. Ар бир даракты сактап калганга күрөшөлү. Буюрса, муну 31 август эгемендик күнүнө чейин пайдаланууга беришибиз керек. Катуураак иштешсин, Уларбек катуураак иштетип бардыгын талапты коюп, жакшынакай фонтан кылып беребиз.